саламатсыздарбы? Эмесе Кеошондо программасы. Өткөн аптан жума күнү жогорку кеңеште бүйүкмөт уюмдар тууралуу мыйзамга өзгөртүү киргизүү боюнча парламенттик угуп болуп өттү. Ал толуктоолор 31 декабрда жарыяланган, 5 март күнү болсо жаңы мыйзам биринчи окууда кабыл алынган. Бул мыйзам 16 жылы негедир кабыл алынбай калган чет элдик агенттер тууралуу мыйзамдын уландысы. Алгач каржылоосу боюнча бөйүкмөт уюмдар кошумча отчет берсин жана эгер кайра катталса кошумча документ тапшырсын деген эки олуттуу өзгөртүү сунушталган, кийин экинчи талап алып салынды. Азыр бөйүкмөт уюмдар коммерциялык уюмдар сыяктуу эле салык кызматына, социалдык фондко жана статкомго отчет берет, бирок эми андан тышкары дагы кошумча маалымат берилсин деген талап коюлууда. Жалпысынан алганда НПОлордон коммерциялык уюмдарга коюлган талаптан ашыкча талап кылынбаш керек. Бирок үлгү катары кайрымдуулук кылган бөйүкмөт уюмдар алынууда. Алар кошумча отчет берет, анткени аларга салык жагынан жеңилдиктер каралган. Жөнөкөй бөйүкмөт уюмдар болсо андай жеңилдиктен пайдаланбайт. Ал эми негизги маселе бийлик өлкөдө болуп жаткан нерсенин баарын көзөмөлдөөнү каалагананда. Азыркы жарандык коом ошондой мамлекеттик көзөмөлдөн кутулуу максатында пайда болгон жана сырттан алынган каражатка жашайт. Эгер сырттан андай жардам болбогондо, бийликке каршы сын айта ала турган бир дагы бөйүкмөт уюм өлкөдө пайда боло алмак эмес. Алар эмес бийликтин каалаганын жасабаган олигархтардын деле ташталканы чыгарылып жатпайбы? Мындай көзөмөл кандай болосун авторитардык бийликтин сапаты? Албетте, мурдагы депутат Жапар Жексиев айткандай, ким акча төлөсө, ошонун айтканын кайсы болосун уюм аткарууга мажбур болот. Бирок ошондой орой жана тикелей башкаруу болбосун үчүн дүйнөдө байкоочу кеңештер жана ар башка фонддор түзүлүп, миссия так аткарылсын үчүн атайын эрежелер иштелип чыккан. Кыргызстанда да андай байкоочу кеңештер түзүлгөн, бирок алар өз милдетин аткарбастан бийликтин эле камчысын чаап калган. Жашырбай эле коелу, мен ар түрлүү мамлекеттик улуттук комиссияларда мүчө болуп иштеп жүрүп, мына Ош окуясында дагы ушу комиссиянын мүчөсү болуп иштегем. Ар кандай ушундай кырдаалдарда көп аралашып калдым да. Эми ошол жерде мына бизде эме бар да, жөнөкөй эле сөз да, ким төлөсө ошол музыка ошонуку дейт да. Ошол убакта мамлекеттин кызыкчылыгына түздөн түз каршы, элдин кызыкчылыгына түздөн түз каршы иштерди жүргүзгөндөрдү да мен өз көзүм менен көргөм. Дүйнөдө болуп жаткан өзгөрүүлөрдү үлгү катары алмыш болгон Кыргызстанда алардын аты гана калып, заты мурдагы эле авторитардык жакка кайрадан бурулууда жана бийлик мурдагыдай эле өлкөдө болуп жаткандын баарын көзөмөлдөө менен кошо өзүнө мүмкүн айтыла турган сындын баарын токтотууга да аракеттенүүдө. Дал ошол себептен угууда чыгып сүйлөгөн Элнура Алканова андай тартипке каршы чыкты. Мы вместе должны объединиться и требовать. Биз баарыбыз биригип алгачы бийликтен анын ачыктыгын талап кылыш керекпиз. Өзүнчө бир портал түзүп, бир жерде бир маалымат топтомунда бийлик өзү баарын ачык көрсөтсүн. Мисалга, коронавирус менен күрөшүү үчүн эл аралык валюта корунан жана башка булактардан келген гранттар кайда коруп жатканын бийлик өзү ачык болгондон кийин гана башкалардан жана элден дагы ошондой ачыктыкты талап кылса болот. И требует прозрачность у народа. Демократиянын атынын тышкары заты да болуш үчүн бийлик жөн гана бийлик кылбастан эл алдында отчет берип иштери ачык болууга тийиш. Бирок Кыргызстанда бийликти үч бир бирине көз карандысыз бутакка бөлүү дагы натыйжа берген жок. Соттор менен депутаттар азыр жогорку бийликтин көзүн карап отурат. Андай абалды азыр граждандык коом гана өзгөртө алат жана дал ошол себептен эл алар куугунтукка алынууда. Бөйүкмөт уюмдар арасында да улутка же мамлекетке каршы иштегендер бар болушу мүмкүн, бирок алар өтө аз жана аларды табуу атайын кызматтардын милдети. Бийликте отуруп коррупция аркылуу мамлекет менен улутка зыян келтирип жаткандар алда канча көп. Гейлер менен музейде бир чечинип койгондорду улут душманы кылып, коррупциялашкан чиновниктерге каршы сөз айта албагандар болсо өздөрү чыккынчылыкка кол кабыш кылууда. Улутча мамлекеттин душманы деп ушуларды аташ керек. Кеошондо саламат агыңыздар.